Ош шары Ош түрк дүйнөсүнүн маданий борбору эл аралык иш-чарасына 100% даярданып өттү. Бүгүн жайлар толугу менен даярдалып, катышуучулар башкы репетициясын өткөрүштү. Ошондой эле иш-чарага чет жактан чакырылган коноктор да толугу менен келип жайгашты. Эл аралык иш-чарага акыркы даярдыктар тууралуу аймактык кабарчыбыз баяндайт. Маданий борбору эл аралык иш-чарасынын ачылышы эртең 20 апрель күнү эртемеки саат 8:00 Ош шаарынын мэринин атынан сүмөлөк ачуу менен башталат. Андан кийин саат 9:30 расмий келген конокторду Ош шаарынын мэри кабыл алмакчы. Ал эми 10:40 өткөндө дал ушул Ош шаарынын борбордук аянтында келген коноктор этно маданият фестивалына катышып, бул жерде элдик каада салттар, этно музыка жана ошондой эле этно мода көргөзүлөт. Эртең боло турган тоюбузга бешик бөлө салтыны алып келдик. Бул илгертен кыргыз элибизден калган салт. Ошол салтыбызды жакшы жогорку деңгээлде көрсөтөлү деп келдик. Бирок даярдыгыбыз жакшы. Борбордогу аянтка ошондой эле 9 боз үй тигилген. Ар бир боз үйдө эртең келген конокторго кыргыздын каада салттарын көргөзүп турушмакчы. Ошондой эле эртең аянтта болуучу дагы бир майрамдык концертке даярдыктар бүгүн жүрүүдө. Эртең буюрса кыргыздын салттарынан 8 түрүн көрсөтөбүз. Жалпылай буюрса даярбыз. Бүгүн акыркы репетициябыз кеч түштөн кийинки бөлүгүндө министрликке тапшырып, буюрса эртең эрте мененден баштап старттабыз. Келген конокторго жалпы элибизге шаар тургундарына бир жакшы маанай тартуулайбыз деп турабыз. Ал эми борбордогу аянттан стадионго чейинки аралыкта атайын момундай чатырчалар орнотулган. Бул жерде эртең этно базар, этно адам, ошондой эле ар райондордон келген кол өнөрчүлөр өзүнүн буюмдарын тартууламакчы. Тери буюмдарын көбүнчө азыркы учурда тери буюмдар, жүндөр иштетилбей атат. Мына ошолордун мурдакы иштетилиши, көпкө чейин сакталгандыгы боюнча жарнама кылганы келдик. Чындыгында бул теребилер, жүн буюмдар, ден соолукка дагы пайда. Бул көпкө чейин сакталат, кол менен жасалгандары. Мына ушуларды көрсөтүү максатында алып келгенбиз. Аземдин расмий ачылышы кечки саат 8:00 борбордо Акматбек Сүйүнбаев стадионунда болуп өтөт. Анда 800 өнөрпаз өз өнөрлөрүн тартуулашат. Бүгүн расмий ачылышка эң акыркы даярдык иштери жүрүп жатат. Мен ойлойм, Кудай буйрса ушул ушунчалык күндөн бери, ушунча күндөн бери кылып аткан эмгек талаага кетпесе керек деп ойлойм. Эми жараткан да колдоп берер, ушунчалык пешене тер төгүлүп атат бул жерде. Аны ушунча аракет кылып атабыз, Кудай буйрса бир ушул келген конокторго, биздин Ош тургундарына, четтен келген конокторго ушул колдон келсе ушул жер карабаганда бир жакшынакай бир чоң ийгилик менен көрсөтүп алсакпы деген бир үмүт тилектебиз. Бирок биздин ушул план менен келе атат. Ал эми түштөн кийин саат 4:30 Ош аэропортуна чет жактан келген делегаттардын самолету келип кондо. Алардын катарында расмий өкүлдөр жана 6 өлкөнүн маданият министрлери бар. Ош шаарынын мэри баштаган бийлик өкүлдөрү тосуп алды. Расмий коноктор, ошолордун баардыгын тосуп алдык бүгүнкү күндө. Азыр эми биздин расмий программалар башталат. Канча мамлекеттин министрлери? 6 мамлекеттин министрлери. Делегаттар негизи азыркы учурда 16-17 мамлекеттен келип атат. Ошентип чет жактан келүүсү күтүлгөн расмий коноктордун баары келишти. Ал эми эртеңки боло турган эл аралык иш-чара өтүүчү жайларда катышуучулар да 100% даяр. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида, Ош шаары.